Салам алейкум. Касың ет чурба? Эмне бека чыйран бузуп кетсе? Кем бузду? Сиздер да. Чыгарачымсыз? Чыгарачымын. Молодец, табы. Ой. Өзүңүздөр терип турасыздар, өтүп алыңыздар. Алабука аскер бөлүгүнүн штаб башчысы кечеги өзбек чегарачылары боюнча жооп берди. 2020 жылдын 24 декабрь күнү саат 13:30 13:45 чейин Көксерек айыл өкмөтүнө караштуу Ташарык жергесинде Өзбекстан Республикасынын 6-7 чегарачысы Кыргыз Республикасынын аймагына өтүп кеткен деген видео тасма социалдык тармактарга тараган. Бирок жергиликтүү калктын арасында сурамжылоо учурунда Ташарык жергеси бүгүнкү күндө тактала электиги аныкталды. Буга чейин Ташарык жергесинде бир нече жолу суу бөлүштүрүү боюнча талаш тартыштар болуп, эки тараптын жергиликтүү бийлик органдары жана чегара өкүлдөрүнүн сүйлөшүүлөрү негизинде көйгөйлүү маселелер чечилип жатат. Ташарык жергесинде мамлекеттик чегара сызыгы учурда аныкталбагандыгын билбеген айрым тургундар такталбаган маалыматты видео тасмага тартып, социалдык тармактарга таратышкан. Өзбекстан Республикасынын чегарачылары куралсыз болушкан жана алар такталбаган аймакта Өзбекстан Республикасынын жараны 1972 жылы төрөлгөн Сатибеков Ибраим Кадыровичтин үйүн көрүп, учурдагы эки өлкө ортосунда кыргыз-өзбек мамлекеттик чегарасын тактоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында алдын ала бир тараптуу талаа изилдөө иштерин жүргүзүп жаткандыгы аныкталды. Акыркы жолу кыргыз-өзбек чегарасын делимитация жана демаркация боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын отуруму Бишкекте 2020 жылдын 14-15-16 декабрь күндөрү өткөрүлгөн. Алабука аскер бөлүмүнүн штаб башчысы Руслан Мамырканов. Айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министринин ордун басары Амангелди Исаев жумуштан кетип, анын ордуна Бермет Турсалиева дайындалды. Бул тууралуу Тилек Токтогазиев маалымат жыйыны учурунда билдирди. Ал министрликтин тарыхында алгачкы ирет аял киши министрдин ордун басары болуп жатканын белгиледи. Мага күчтүү орун басар керек болду. Алмаштыруу жеңил болгон жок. Бирок көптөгөн талапкерлерди карап, ушундай чечим кабыл алдык. Турсалиева мурда министрликте иштебесе дагы, айыл чарба тармагында көп эмгек жасап келген. Дыйкандар менен тыгыз иштешип, агрардык платформаны жетектеген. Кайра иштетүү заводторун брендке айлантып, ички жана сырткы рынокто позициясын күчөтүүгө жардам берген. Анын арасында Тойбос Супара компаниялары бар. Англис тилинде эркин сүйлөйт, французчада билет деди Токтогазиев. Ошондой эле министр чет өлкөдөн инвестиция грант тартууда Турсалиевага окшогон адистер керек экенин билдирди. Булак Спутник. Митингдерге чыгып кыйкырып, башламандык уюштуруунун эмне кереги бар деп билдирди айыл чарба жана тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министри Тилек Токтогазиев мамлекеттик биринчи радионун эфиринде. Бул сөз министрликтен республикадан айыл чарба продукцияларынын айрым түрлөрүн атап айтканда жылкыларды, бодомалды, койлорду, эчкини, тоокту, өрдөктү, казды, үндүктү экспорттоого тыюу салганына нааразы болгон малчыларга карата айтылган. Токтогазиев өткөн парламенттик шайлоодо Атамекен партиясынан талапкер болгон. Ал 5 октябрдагы митингдин активдүү катышуучусу болгон. Тилек Токтогазиев министр болуп дайындала элеке чейин өзү да Бишкектеги октябрь айындагы митингдерге чыгып, аянтта кыйкырып сөз сүйлөп өкмөт башчысы болом деп да чыккан. Натыйжада ал айыл чарба министрлигинин жетекчиси болду. Өзү митингдерге кыйкырып жүрүп, бийликке келгенден кийин эле митингге чыккандарды сындап, көз карашы өзгөрүп кетеби. Белгилей кетсек, 2019 жылы мурдагы айыл чарба министри Нурбек Мурашев кызматтан кеткенден кийин жаш ишкер Тилек Токтогазиев министрликке өз талапкерлигин сунуштап, министрликти реформалоонун жолун биле турганын айткан. Ал кездеги өкмөт башчы Мухаметкалы Абылгазиев айыл чарба министри кызматына Эркенбек Чодоевдин талапкерлигин сунуштаган. Жыйынтыгында экинчиси министр болуп дайындалган. Тилек Токтогазиевке айыл чарба, тамак аш өнөр жай жана мелиорация министринин орун басары кызматы сунушталган. Ал 5 жыл министрликте орун басары болуп иштеп, реформа кыла албаган адамдын кол алдына кызматка барбайм деп кызматтан баш тарткан. Булак Кыргыз Тудей.
Бүгін эртең менен алмаштыруучу жайлар менен банктарда доллар менен евро бир кайла арзандады. Валюта кечи порталындагы маалыматка ылайык, доллардын орточо баасы 81 сом 61 тыйындан сатып алынып, 82 сом 2 тыйындан сатылууда. Ал эми банк менен акча алмаштыруучу жайларда ар кандай көрсөткүчтөр болууда. Маселен, сатып алуу 81 сом 50 тыйындан 81 сом 70 тыйынга чейин болсо, сатуу 81 сом 90 тыйындан 82 сом 20 тыйынга чейин деп турат. Булак Спутник кечи. Ош шаарындагы мектептердин директорлары тоң моюн болуп калган. Бул тууралуу бүгүн 25 декабрь күнү мэриянын коллегиялык жыйынында Ош шаардык мэриясынын аппарат башчысы Жалил Осмонов Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысынын орун басарына суроо берип жатып билдирди. Мектеп директорлары эч кимди укпай калган. Мына биздин сөзүбүздү да угушпайт. Шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысынын сөзүн да угушпайт. Бул боюнча караңыздар, деди Осмонов. Булак Турмуш. Бишкек мэриясынын маалыматына караганда, социалдык өнүктүрүү башкармалыгы мүмкүнчүлүгү чектелген 1033 балага жана 26 өкмөттүк эмес уюмда тарбияланып жаткан турмуштун оор кырдаалына кабылган наристелерге жаңжылдык таттуу белектерди берет. Шаар боюнча жалпы 10 000 балага таттуу белектерди таркатуу пландалууда. Бул үчүн шаар бюджетинен 578 500 сом бөлүндү. Быйылкы жылы жаңжылдык балатылар адаттагыдай оюн зооктор менен коштолбойт. Бүгүн 25 декабрда Саламаттык сактоо министрлигинин имаратынын алдына онкологиялык оорулуу аялдар пикетке чыгышты. Алар химиотерапияны каржылоого байланыштуу маселе чечилбей жатканына нааразы. Чогулгандарда министрликтин кызматкерлери азырынча кабыл ала элек. Өсмө рак менен ооруган аялдар 9 декабрда да министрликке чогулуп келишип, бюджеттен химиотерапия үчүн бөлүнө турган акчаны талап кылышкан эле. Ал күнү бетаптарды министр Алымкадыр Бишиналиев кабыл алып, дары сатып алуу маселеси чечилерин айткан. Өсмөгө каршы күрөшкөн Эргене коомдук фондунун өкүлү Тынара Касмалиева Азаттыкка министрлик аялдардын талабына көз жумуп жатканын айтты. Бизди азыр эч ким кабыл албай жатат, министр чыгып да койбоду, дейт ал. Кыргызстанда 27 000 адам залалдуу шишик менен каттоодо турат. Аялдарга коюлган диагноздардын басымдуу бөлүгүн эмчек жана жатын моюнчасынын шишиги түзөт. Коопсуз шаар долбоорунан түшкөн айыппулдун эсебинен Соболь жана Газель маркасындагы 37 тез жардам унаасы сатып алынды. Ошондой эле Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан 12 реанимобиль алынды. Алардын 6 Бишкек шаардык тез жардам кызматына, 2 санитардык авиация жана 1 Талас облустук бириккен ооруканасына берилди. Аталган тез жардам унаалары бүгүн 25 декабрда Бишкектеги Эски Аянтта аймактардагы медициналык мекемелерге таркатылды. Саламаттык сактоо министрлиги донорлор тарабынан жакында дагы 60 тез жардам унаасын сатып алуу пландалып жаткандыгын билдирди. Сыгат райондук ооруканасынын дарыгери Бектур Апышев пандемия башталган учурда дарыгерлер үчүн коронавирустан коргонуучу каражаттар жетишсиз болуп жатканын айтып чыккан. Кийин бул билдирүүсү үчүн кайра кечирим сурап, беткап менен оозун жаап алган. Ошондон кийин коомчулукта дарыгерлерге эмес, күч органдарына карата сын пикирлер күчөп, Бектурду колдогондор көбөйгөн. Ошол дарыгер Бектур Апышев Твиттердеги баракчасына Кыргызстанда дарыгер болуп иштөө кыйын экенин, иштен кетүүнү ойлонуп жатканын жазды. Мамлекет сенден баарын талап кылган, сен эч нерсе ала албаган акыйкатсыз системага аралашып кете албадым. Менин оюмча башка дарыгерлер да мени менен макул болсо керек, деп жазды ал. Булак Маралафым. Кече 24 декабрда Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү гепатиттин ар кандай формалары менен ооруган бейтаптар менен жолугушту. Иш-чараны активист Нуркасы Батырбеков түз эфирде чагылдырган. Жолугушууга Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бишиналиев да катышкан. Гепатит менен жабыркаган тургундар бир катар маселелерди көтөрүшкөн. Мен силерди уктум, эми мени уксаңар, менин келгениме 2 ай болду. Бул убакыттын ичинде көп эле нерсени чечип келе жатабыз. Жогорку кеңештеги талаш тартыштан кийин силерге 10 миллион сом алыптырбыз, деди министр Бишиналиев. Иш-чарага катышып жаткандардын бири 10 миллион сом аз экенин айтты. Министр буга чейин акча берилбей келгенин, кошумча 300 миллион сом суралып жатканын билдирди. Биз силерден 1 миллиард 400 миллион сом сураганбыз, бирок жооп ала алган жокпуз. Силерге кайра-кайра кайрылдык, бирок жомок айтасыз да, деп кыйкырды катышуучулардын бири. Макул анда, чече турган адамдарга кайрылгыла, мен силерди угайын десе, деген министр жолугушуудан чыгып кетти. Булак Баракелди. Мамул шоган кемпир карапайым пенсиясы менен жашаган адам эмне кылыш керек? Же өлүп алышым керекпи? Мен ушул жылга келдим карабай. Бар бизде жашайм 2012 жылдан бери.
арызданып, жарып кылып жардам бергиле десем, постоянный учетмуз жок дейт. Мен эки сотик эмес, бир сотик алганга акчам жок, каражат жок. 5300 пенсия эмне болду өзүм? Мен да иштеп жүрүп пенсияны мына 3600 түшүрүшүп койдулар, канды чилек дей болгон. Эшикке уйлактасам, эшикке отурган аялдар айтты, эже акмага келсеңер, эмнеге десем 5000 деди. Кайсы 5000 таштайын чөтөгүндө 500 сом акчам бар эле. Эмне кылышым керек? Кимге арызданып, кимге жазып кылышым керек? Мен бул эжеге да 200 алдым барганмын. Дар 3 жыл болду. 4000си секретарлар киргизбей деген. 4000 жок кире албасаң жок дерсин. Приемыңыз 3000. Отурыңыз эле, ответ кылыңыз. Кугата, булагай азыр сүйлөп, бизде баары жөнүндө сөз айтат. Эмне кабыл алып, эмне решение кабыл турганын улайды. Эгер биздин талабыбыз жок болчу болсо, правительствонун астына туруп, карабай өрттөчүлөр, өрттөгөндөр өрттөсүн, сойгондор сой берсин. Өздөрү жооп берет. Биз канча жолу келдик, башка жол жок. Эми алданбайбыз, эми заказда турабыз. Эмнелерди уктум да? Да, мен уксам. Сиздер алдагында башка жерде. Мен келгенде 2 ай болду. Уксам? Айтыңыз. Сабыр Жапаровдун өкөйсү кыйналып, эмне болуп кыйналдыгын билесиңер. Ошол үчүн мен министр болуп келдим да. Ушундайларды чечели деп. Ачын айтканда. Ар бир эненин мынакей 2 айдын ичинде мен мактабай көп эле нерсе чечип кетип атабыз. Мынакей азырмада жогорку кеңештен биз спорт деп атып, ар ким деп атып, силерге дарга 10 миллион алып турабыз. 10 миллион асты. Муң болсо ноль болчу. Окуганбыз, окуганбыз. Ноль болчу. Азыр болсо мынакей келип атып, биз азыркы кезде дарга сурап атырбыз. Көтөрүп келем, көтөрүп. 300 миллион сурап атабыз керек. Мына кагазын алуу керек. Муну биз январда кайра көтөрүп чыгабыз. Кечээ сөзүңүздү колдоп. Сизден 1 миллиард 400 000 сураган, 800 000 сомду, 800 миллионду вакцина асырабыз, 600 миллионду дарыга сураган. Бирок эч кандай акча жок. Сиз Малыдовдун астына отуруп 10 миллион мен бөлүп бериңиз. Чын эле бул отурда өзү айтты, муну бөлүп берсе киши башта 20 сомдон тиет экен деп. Просто бул издевательство. Сизге кайрымды, кайра кайра кайрымды, кайрасы жомок айтасыз да бул отурган нерсе. Хорошо, да, хорошо, да. Чече турган балага барып кайрылып атам да. Меселе дугайын десе. Жок, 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 туура заказга сүйлөп чыгабыз. Чечетте кагаз жүзүндө кайрылды, башка жүзүндө кайрылды. Thank you.